Баарыңарга салам! Кандайсыңар? Силерде эмне жаңылык? Менде жаңылык, мактанып кое кетейин да, инкубатор жасап атам. Азырынча тесттен өтүп атат. Жанагы жумуртканы абалын которгучун жасап койгом, переворот. Аны эми краскалап туруп, мунун ичине салыш керек, моторун тагыш керек дагы. Бул өзүнүн корпусун, анын ичиндеги температураны, анан нымдуулукту сакталышы боюнча тесттен өтүп атат. Мондай терморегуляторум азыр 37,7, ал ошондой температураны койгом, ошону кармасын деп. 55% нымдуулук, а фактически 37,5ке чейин түшүп атат, 37,9га чейин көтөрүлүп атат. Ошо 37,7дин орточо ошондой болуп атат да. Анан 60% нымдуулук, бул деле жакшы, бирок ичинде эчтеке жок, азыр бул кургап атат. Кыш бою эшикте турган да, ошо ичине конденсат толуп калган окшойт. Ошол бу да кургасын бир сыйра. Өзү болсо мондай жана мороженыйдын муздаткычыныкы корпус, а эшиги болсо могу гипсокартондун темири, ошого эле жана двойка пеноплексти кийгизип койгом. А сырттарына дагы кичине шалактагандан ламинаттын астына төшөйт го көк, эки капталын ошону да кийгизип койсом, ошо менен кысылып калды. Ошол бу да тестирлөөдөн өтүп калды уже. Кудай буюрса, кичине дагы кургасын. Эртең тиги жумуртка которгучун краскалап, моторун тагып, бир сыйра дагы жумуртка салып көрөм. Бир жумурткага бир датчигим бар, ошону чаптап, жумуртканын температурасы канча болот экенин көрүп койсом эле. Анан кийин, кудайым буюрса, бир болжол менен 10доруна деп атам да, жумуртка салып баштайм, бисмилла деп туруп. Жазга маал жөө көрүп каларбыз чогуу. Ошол баягынкы видеодо да айтпадымбы, мурдакы жумуртка сатууну токтоттум, өзүмө чогулта баштадым деп. Эми ашыкча болуп калса айтам, ашты, кимге керек болсо алып кетсеңер болот. Өтө деле кымбат бербейм ал. Баягы Ошко кетти көп эле, анан ал бала дагы: «Байке, чалып койсоңуз эле алып кетем», — дейт. А дагы тоок сүйүүчү экен да ал, бирок көбүнчө уруштурган тоокторду багат экен. Ошол менде жаңылык. Инкубатор тесттен өтүп атат. Сунуштарыңар, каалооңор, сурооңор болсо, комментарийге калтырып кетсеңер болот. Көрүшкөнчө анда сак саламатта тургула. Жакын арада дагы көрүшөбүз го дейм.